Леворульный Honda Jazz келди, жигиттер, наличкага сатылат, срочная продажа. Honda Jazz 2006 жылкы, 1.3 вариатор, пробеги 385 миң экен, мотор бирок привозной экен, туугандар. Мотор привозной басылган экен. Желательно переоформление. Баасычы, жигиттер, 500 миң, торг бар дейт. 500 миң, торг бар. Вложениясы эмне десем, туугандар, вложениясы ошо коробканын мозгисин деди, а? Коробканын мозгиси дедиңиз, а? Ошону алмаштырыш керек экен, ошого жакшы түшүп берем дейт, туугандар. Мынакей, салон состояниясы жакшы экен. Ухоженный салон, мынакей. Порогторду да бир көрөсүңөр, эшиктери оригинал. Левый руль, туугандар, өтө жакшы машина булчу. Эки алды электростеклоподъемники, салондорду көрөсүздөр, мынакей, салон состояниясы жакшы экен. Комплектациясында климат контроль бар экен, жигиттер, мынакей. Климат контроль, штатный магнитол, 1.3 вариатор, мотор привозной, пробеги 385 көрсөтүп атат, мультируль, мынакей. Лепестоктор да бар, туугандар. Лобовойдо трещинасы жок, лобовой целый экен. Ошо коробканын мозгисин алмаштырыш керек дейт, ошол эле вложениясы экен. Калган жагы таза, мынакей. Жалтырайт, туугандар. Бир сыйра көрөсүңөр. Машинаны таза карайт экен. Кыскасы, 500 миң, торг бар. Эшиктери так, өзүнүкү оригинал. Дөңгөлөктөрү так, асты лето экен, мынакей. Лето жакшы абалда. Фаралары целый. Мотордун жүрүшү, жигиттер, мынакей. Мотордун жүрүшү жакшы. Лонжерондор тегиз турат. Экрандар ровный, капот, крыло өзүнүкү оригинал. Мотордун жүрүшү өтө тихо экен. Уктуңар, 500 миң, торг бар. Но крыло, а? Бир ошо крыло алмашкан дейт. Мына, эшиктери өзүнүкү оригинал экен, туугандар. Стоп фонари, трещинасы жок. Так. Бияк ачылбай калды. Кыскасы, жигиттер, телефон номерге чалып, казан жактар таза, а? Казан жактар таза дейт, туугандар. Дорогие друзья, у нас на продаже Honda Jazz леворульная. Очень хорошая машина. 2006 года, 1.3 вариатор, пробег у этой машины 385 тысяч. Мотор здесь привозная, желательно переоформление. Цена 500 тысяч плюс торг у капота. Из вложений он говорит, что нужно поменять мозги от коробки передачи, то есть электронику, да, какую-то часть. Ну, подробности уточняйте по номеру телефона, вам все объяснят. Хороший торг на это, 500 тысяч, торг у капота. Срочная продажа авто.